Бул квартираны сатып алган болсоңуз, эң жакшы жери, туугандар, 30 миң долларды наличке эсептеп берсеңиздер, 22 миң долларын сиздерге бир жылга коюп берет экен. Туугандар, биз азыр Сапат Глобал компания курган домдо турабыз. Жалпысынан 9 этаж калып экен. 6 этажда турабыз. Биринчи бөлмө мына ушул жерде жатып эс ала турган, анан конок бөлмөсү деп да айтсак болот. Экинчи бөлмөгө келе турган болсок, бул жерде кухня кылып койсоңуздар болот экен, туугандар. Көрдүңүздөр, туугандар. Жалпы аянты 52 метр квадрат экен. Бир квадраты 1000 доллардан экен, анан бир аз кеми, анан сүйлөшүү жолу бар экен, туугандар. Жүрүңүздөр, мен силерге азыр прихожканы көрсөтөйүн. Бул жер кирип келүүчү жай, мына ушул жерден главный проход, ушул жерге темир бронь эшик мына ушул жерге коюлат. Ушул жерден кирип келесиздер. Анан дагы жакшы жери, ажатканасы башка, өзүнчө болот экен. Анан жуунуп тараначу санузел мынакей өзүнчө башка болот экен. Сапат Глобал ушул домду куруптур. Буюрса, ушул күз айларына чейин ушул домду өз ээлерине өткөрүп беришет экен, туугандар. Өзүңөр көрдүңүздөр. Алгандан кийин бир жакшы кылып ремонт кылып жашай бересиздер. Анан бул жакты караңыздар, туугандар. Мен силерге айттым го, күн батканга чейин үйүңүздөргө күн нуру тийип турат экен. Өзүңөр көргөндөй эле, бул жакта көрүнүп турат экен. Эми, туугандар, бааларын айттым. Мен телефон номерин дагы жазып коем ээсинин. Азыр мен көчө жагына чыгам дагы, ориентир адрестерин силерге толук кылып түшүндүрүп беремин. Караңыздар, бул жерде Макском торговый центрди көрүп атасыздар. Андан бир аз өткөн болсоңуздар, жолдун оң жагында Казна рестораны бар. Баарыңыздар тең билесиздер, туугандар. Ушундан кичине 5 метр өтүп туруп, оң жакка бурулсаңыз, мынакей, туугандар, Сапат Глобал курган компания, строительный компания курган домдо. Жалпысы 9 этажкалы, сатылып аткан квартира 6 этажда. Туугандар, эгерде сиздер юго востоктон келаткан болсоңуздар, туугандар, Казнага жетпей жолдун сол жагында болуп калат. Эгерде сиздерге Оку KG каналынан кызмат керек болгон болсо, анда бизге кайрыла бересиздер.